Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин медиа борбору тарабынан даярдалган жаңылыктары менен мен Сталбек Бекболотов тааныштырам. Саламатсыздарбы? Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракеси белгиленди. Кыргыз мамлекеттик университетинде илим күнү белгиленди. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 3 студенти президенттик стипендия алды. Кыргыз мамлекеттик университетинде Ишенал Арабаевдин агартуу, коомдук жана саясий ишмердүүлүгүнө арналган китептин бет ачары өттү. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде модельдик китепкана ачылды. Кыргыз мамлекеттик университетинде заманбап технопарктын курулушуна капсула салуу аземи өттү. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу иш-чара өттү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиев, Кыргыз Республикасынын агартуу министри Догдургүл Кендирбаева, Кыргыз Республикасынын улуттук аттестациялык комиссиясынын төрагасы Бекбосон Бөрүбашов, Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору профессор Айгүл Абдыраева, Кыргыз мамлекеттик университетинин экс-ректорлору Россиянын, Казакстандын, Венгриянын, Япониянын, Кореянын, Кытай эл республикасынын жогорку окуу жайларынын ректорлору, Кыргыз республикасындагы элчиликтердин өкүлдөрү катышты. 80 жылдын ичинде сиздер мамлекетке 50 миңге жакын адисти даярдап бердиңиздер. Алардын басымдуу бөлүгү мугалимдер. Бүгүн мектептерде 90 миң мугалим болсо, анын 40%га жакыны сиздердин университеттин бүтүрүүчүлөрү экен. Университет бул сандар менен сыймыктанса жарашат. Бул сандар педагогикалык кадрларды даярдоо боюнча мамлекеттеги негизги окуу жай сиздердин университет экендигин дагы бир жолу тастыктайт. Айрыкча методиканы окутуу, санариптик көндүм, психологиялык компетенттүүлүк жагынан даярдоодо сиздер мына күчтүүсүздөр. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракесине арналган билим берүү жана илимий инновациялык ишмердүүлүк көргөзмөсү өттү. Көргөзмө Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында уюштурулуп, Кыргыз мамлекеттик университетинин бардык институттары, кафедралары өздөрүнүн билим берүү технологиялары, илимий изилдөөлөрү жана инновациялык материалдарын сунушташты. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин илим күнүнө карата илимий инновациялык изилдөөлөрдүн өнүгүүсү жана келечеги аталышындагы илимий практикалык конференция өттү. Биздин университетте илимге камкор болуп атат деген сөздү айткым келип атат. Эгерде буга чейин биздин атайын эсепте былтыр 2 миллион илимий долбоорлорго каралган, 800 студенттер арасында 1,2 мугалимдер арасындагы илимий долбоорлорго бөлгөнбүз. Бул илимий долбоордагы жыйынтыгын берип жатат. Ал эми быйыл бул долбоордо бөлүнгөн 2 миллиондун санын биз дагы өлчөмүн 3 миллионго чейин көтөрөлү деп биздин чогуу проректорлор менен чечилип атат. Бул 1,2 эгерде студенттер арасындагы долбоорлорго берилсе, ал эми 1,8 илимий изилдөөлөрүнө берилмекчи. Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдыгына карата «Оңгу жол улуттук башаттан дүйнөлүк бийиктикке» китебинин жана Ишенал Арабаевдин агартуу, коомдук жана саясий ишмердүүлүгүнө арналган 7 томдук китептин бет ачары өттү. Мына бүгүн бул Ишенал Арабаевдин мамлекеттик университетте «Оңгу жол» боюнча китептин бет ачары болуп атат. Бул өзүнчө бир түрткү берди бизге. «Оңгу жол» жөнүндө кеңири сүйлөшкөнгө. «Оңгу жол» эмне экенин, «Оңгу жол» кандай биздин мамлекетке, бизге коомго кандай керек экенин, улуттук дем, дүйнөлүк бийик деген эмне экенин, биз кантип ушу улуттук идеологияны кантип калыптандыра алабыз. Көп элдер сурайт, бизде барбы ушундай улуттук идеология же жокпу дегендей. Бар бизде мына азыркы биздин мамлекеттик түзүлүшүнчө эле идеологиябыз. Конституциянын биринчи эле беренесинде жасалган укуктук, светтик, социалдык, демократиялык мамлекет курабыз деген мына биздин бул өзүбүздүн умтулуубуз, максатыбыз тияк барат. Мына ошого эми биз
оңгу жолго кошуп атабыз. Нарттуулукту ата-бабаларыбыздан, энелерибиздин сүтү менен кошо берилген биздин нарттуулукту, каада салттарды, үрп адаттарын баарын айкалыштырып туруп, элибиз менен журтубузду ынтымакка, бириндикке чакырып туруп, анан ушундай чоң бийиктикке чыгалы деген максат болуп атат. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен бекитилген улуттук дем жана дүйнөлүк бийиктик аттуу оңгу жолубуздун мындай ишке ашыруу боюнча мындай аземи деп айтсак деле болот. Мындай айтсак, бул жөн гана программалык документ гана эмес. Бул мындай айтканда Кыргыз Республикасынын мамлекеттүүлүгүнүн элдин кийинки өнүгүүсүнүн жол картасы деп айтсак болот. Анткени ошол оңгу жол биздин Кыргыз элинин өзүнүн мындай салт санаттарын, ата-бабаларыбыздын калган мурастарын улантуу менен ошолорду колдонуу жана биздин ошол жаштарды биринчиден ошол биздин жаштарыбызды мындай дүйнөлүк атандыштыкка даярдоо биздин министрлик тарабынан бул чоң милдет болуп турат да. Биз ага чоң маани берип отурабыз. Анткени азыркы заманбап өнүгүүдө биздин Кыргыз Республикасынын экономикалык туруктуу өнүгүүсүнө да салым кошууга даяр болгон жаштарды окутуп, аларды тарбиялап, ошол коомго кошуу деп айтсак болот. Ошондуктан бул иш-чара биз үчүн өтө маанилүү деп эсептейбиз. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук дем дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жарлыгын ишке ашыруу максатында атайын мынакей биз оңгу жол улуттук башаттын дүйнөлүк бийиктиги аттуу бир китебибизди чыгарганбыз. Ушул китептин негизги презентациясын кылуу. Ал эми ушул биздин 80 жылдыгыбызга карай биздин университетте 80 жылдык тарыхты камтыган жана ошондой эле университеттин учурдагы абалын дагы бул жерге баарын мүнөздөп көрсөтүп бердик. Ушул китептин дагы бет ачары жана ошондой эле биз атын сыймыктануу менен алып жүргөн Кыргыз мамлекети катары түптөлүүсүнө өз салымын кошкон эң алгачкы Кыргыз мамлекетинин агартуучусу, коомдук саясий ишмер Ишеналы Арабаевдин атын биз сыймыктануу менен алып жүрөбүз. Ушул Ишеналы Арабаевдин өзүнүн калемине таандык, өзүнүн макалаларын камтыган жана ошондой эле ишмердүүлүгүн, билим берүүгө кошкон салымын болгон ушул Ишеналы Арабаев жөнүндөгү маалыматтарды жана ошондой эле башка дагы биздин университетте дагы маалыматтарды камтыган 7 томдукту дагы чыгарганбыз. Ошо 7 томдуктун дагы бүгүн бет ачары болгону турат. Бунун арты менен мен эмнени айтмакмын? Демек биз азыр мамлекеттин туруктуу өнүгүүсүнө биз дагы өз салымыбызды билим берүүдө сөз кошушубуз керек. Ал үчүн биз сапаттуу эмгек рыногуна керектүү туруштукту эл аралык же болбосо жалпы эле атаандаштыкка туруштук бере алуучу ушу кадрлар даярдоо биздин негизги максатыбыз болуп саналат. Бул максатты аткаруу үчүн биз азыр учурда ийгиликтүү иштеп жатабыз десем жаңылышпайм. Бул ийгиликке жеткен мен профессордук окутуучулук курамдыдагы сөзсүз 80 жылдык өзүбүздүн мааракебиз менен да куттуктап кетем жана ошондой эле аларга ийгиликтерди каалайм. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттери Дилназ Беркуталиева, Айназик Исмайылбекова, Айжаркын Төлөнова окуудагы дилгирлиги, коомдук иштерде активдүүлүгү жана үлгүлүү жетишкендиктери үчүн президенттик стипендиянын ээлери болду. Салтанаттуу иш-чара Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жаштарды окууга, илим, билимге жана өлкө келечегин курууга активдүү салым кошууга чакырып, стипендия ээлерине ийгилик каалады. Президенттик стипендия өлкөнүн жогорку окуу жайларынын эң мыкты студенттерине берилүүчү сыйлык. Бул жылы президенттик стипендияга республика боюнча 92 студент ээ болду. Кыргыз Республикасынын президентинин стипендиясын алуу бул мен үчүн чоң максат жана жоопкерчилик болуп саналат. Бул ийгилик менин гана эмес, мени ар дайым ар тараптан колдоп келген инсандардын эмгегинин жемиши деп айтсам жаңылышпайм. Бул 4 жылдык өмүрүмдү мен президенттик стипендия алуу үчүн арнадым. Түрдүү активдүү коомдук иш-чараларга катышып жүрдүм. Студенттик уюмдарга, коомдук фонддорго ыктыярчылык кабыл алынып, ал жактан дагы өзүмө мыкты тажрыйба, мыкты чөйрө, мыкты адамдар менен таанышып, өзүмө сонун жаңы нерселерди ала алдым десем болот. Бул нерсе дагы бүгүнкү күндөгү ийгилигиме чоң ачкыч болуп бере алды. Кандай кеңеш берем бул стипендия жетиш үчүн? Биринчиден максат койгула, талыкпай аракет кылгыла жана максатыңарга жеткиле.
Кыргыз мамлекеттик университетинде окуу жайдын 80 жылдык мааракесине арналган модельдик китепкана ачылды. Модельдүү китепканада студент окурмандар автоматташтырылган ыкма менен тейленет. 10 000 китепти 2 сааттын ичинде атайын сканердин жардамы менен текшерет. Ошондой эле университеттин окумуштууларынын илимий макала чыгаруусун активдештирүү боюнча Россия, Өзбекстан, Казакстан мамлекеттеринин жогорку окуу жайлары менен тыгыз байланышта иш алып барат. Китепкана Россиянын Библио Pro компаниясы менен биргелешкен долбоордун негизинде ачылып, заманбап технологиялар менен жабдылып, студенттер жана изилдөөчүлөр үчүн ыңгайлуу билим алуу жана илимий ишмердүүлүктү жүргүзүүгө бардык шарттар түзүлгөн. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин 80 жылдыгына карата жаңы маалыматтык технологиялар институтунун 3 кабаттуу заманбап окуу имаратынын курулушуна капсула салуу аземи өттү. Жаңы имарат университеттин 1-чи окуу корпусунун жанына курулат. Бул технопарк билим берүү, илим жана технологияны айкалаштырган инновациялык платформа болуп, студенттерге, окутуучуларга жана изилдөөчүлөргө кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Технопарктын ачылышы Кыргыз мамлекеттик университетинин заман талабына ылайык өнүгүүсүнө жана өлкөнүн интеллектуалдык потенциалын чыңдоого шарт түзөт. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин медиа борбору тарабынан даярдалган негизги жаңылыктары менен тааныштыңыздар. Саламатта калыңыздар.